Бишкек шаары Нижний Аларчадан Дордой базарына жақын жерден 8 сотық жер аянтында жайгашкан үй дагы сатууга чыкты мынакей. Үй сатылат. Под бизнес 8 сотық. Ушул номерлерге кайрылсаңыздар болот. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Так дарегин айта турган болсок, ушу биз турган көчө Зеленая улицасы, Зеленая көчөсү 26 даректе. Бул тараптан ошо Лелебесов көчөсүнө чыгып кетсеңиздер болот, Дордой базары тарапка. Бул тарабынан болсо Киргизия көчөсү, Кыргыз көчөсүнө чыгып кетсеңиздер дагы болот. Бул жерге мечит, мектеп, бала бакча бардыгы жакын жайгашкан, суу, свет, газ бардыгы тартылып келинген. Андан ары бул жагында билесиздер, Дордой базары жакын. Андан ары азыр Дордой базарынын жанына дагы жаңы заманбап базар түшүп атат. Кудай буйрса келечеги бар жер. Жүрүңүздөр, бир катар сиздерди тааныштырайлы. Көчө тарабы песка блок менен тосулуп, дарбаза калиткасы орнотулган. Ушундай киргенде эле кенен болгон ушундай бош орундук бар. Бул тарабында болсо эски үйү. Кааласаңыздар убактынча жашап турсаңыздар болот, же болбосо ушул жерди бузуп чоң үй салганга дагы мүмкүнчүлүк бар. Бул тарабында болсо эки дарагы бар экен, бир кокон гилаз, анан бир өрүгү бар экен. Бардыгы мөмө байлап бышайын деп турган кези кокон гилаздын. Мынакей бул жерге кенен болгон бир 4-5 уна кенен батат экен. Бул жакта сырткы ажатканасы аялдардыкы, эркектердики өз-өзүнчө экен. Азыркы учурда ушул жерде катарынан болгон ушул квартиралар бар экен. 12 комната жалпысынан. Азыркы учурда цех болуп иштеп жатат. Ичинде дагы сиздерге бир катар көрсөтөйлү. Бул жак ушундай бышкан кирпичтен салыныптыр, бардыгы полдор утепляйт этилип, аябай жылуу. Жалпысынан бул жер отопление менен жылыйт. Бул жак жагында болсо, мынакей. Бул жак жагында бир кичинекей кладовкасы, анан бул жагында душу, андан ары дагы бир кичинекей чакан гана банясы дагы бар экен. Толук бүтүрүп алсаңыздар болот банясын. Бул жак жагы топкасы. Кааласаңыздар көмүр менен, кааласаңыздар электр энергиясы менен жылытсаңыздар болот, же болбосо газ дагы тартылып келген, газовый котелду коюп, газ менен жылытсаңыздар дагы болот. Бир катар четинен көрсөтүп баштайлы. Мынакей 1,5 кирпичте бышкан кирпичтен тургузулган ушундай үй. Мынакей азыркы учурда цех болуп иштеп жатат. Анан мынакей көрдүңүздөр, бул жер упаковка кыла турган жери, бул жагында 2 машинкасы. Ушундай. Кааласаңыздар ушул машинкаларды дагы эс менен баалашып алып калсаңыздар болот. Жеринин жалпы аянты 8 сотук экен. Баасы $130,000 сүйлөшүү жолдору бар деди. Анан дагы айта кетчү нерсе, ушундай 2 комнатаны ортосун ачып, бир комната кылып ушундай цех катары колдонуп жатат экен да. Мынакей көрдүңүздөр, бардык ушу тегүү цехине ыңгайлаштырып, ушундай кабелдерди тартып келген, точкаларды тартып киргизип койгон, лампаларын отургузуп койгон ар бир машинканын ордуна. Көрдүңүздөр. Кааласаңыздар ушул машинкаларды алып калып, бизнес катары ушул жерди цех катары дагы колдонсоңуздар болот. Бул жеринде болсо утюжный столу дагы бар экен. Өтө сонун. Ар бир ушул жактан негизинен бул жагы 7 комната экен. 7 комнатаны бардыгын 2 комнатаны бир кылып кошуп коюптур. Мынакей. Бул тарабында бир катар көрүп коюңуздар. Мына машинкалары турат. Кааласаңыздар алып кетет, же болбосо баалашып ушуларды алып калсаңыздар дагы болот. Андан ары ушул жерде цехтен өзүбүздүн өндүрүштөрдү чыгарып, Дордой базарына алып барып сатсаңыздар дагы болот. Дордой базарында дагы точкасы бар өзүнүн. Минус 1-чи проходдо экен, оптовый рядта. Ошол жерге алып барып сатсаңыздар, же болбосо ошол местасын деле кошо алсаңыздар болот экен. Мынакей, бул жак жагы крой кырккан жери, столу. Мынакей, сонун жарык лампаларды орнотуп койгон. Анан мынандай зымды тартып туруп, ушул ток менен мындай нары бери жылып кесе берет экенсиздер. Бул жакта кройлору турат, Ушундай. Минус 1-чи проходдон ошол местасы деле бар. Ушул жерден тигип чыгарып, ошо базарга алып барып сатсаңыздар дагы болот. Ошо базардагы местасын алам десеңиздер өзүнчө, эгерде ушул эле жерди алам десеңиздер, баасы $130,000 сүйлөшүү жолдору бар. Бул жагында да бир комнатасын көрсөтүп коелу. Мынакей. Ушундай. Бул жагына дагы бир 2 машина батат экен. Бардыгы отопление менен жылыйт экен, көрдүңүздөр, Же болбосо бардыгын алып чыгып кетип эле ушул жердин өзүн алып туруп, квартира, негизи квартира катары салган экен да үйдүн ээси өзү. Азыркы учурда бирок цех катары иштетет экен. Ушундай. Кааласаңыздар базардагы местасын алып алып, ушул жерден тигип ал жака алып барып сатсаңыздар да болот. Мындайча айтканда даяр бизнес. Ушул жердин баасы өзү $130,000. Базардагы местасын кошо алам десеңиздер, ээси менен чалып сүйлөшүп байланышсаңыздар болот. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, лайктан басыңыздар, комментарийден жазыңыздар. Ушундай дос тууган группаларга бөлүшүп коюңуздар.
Сиздер менен тез кабар болду. Ассаламу алейкум.